Ассалому алейкум, урматтуу туугандар! Буюрса, алдыңыздарда ушул төрт мүчөсү келишкен кара сатууга чыкты, достор. Аттын адреси Баткен областы, Кызыл-Кая шаарында, достор. Башында айта кетели, достор, аттын обмен жолдору бар экен. Алмашуу, машине, атпы, алмашуу жолдору сөзсүз каралат дейт. Аттын жашы боюнча жазга 5 асый болуптур, мына көктөмгө, достор. Бою 1,65, 1,64 ушундай чыгат дейт, достор. Аттын улагы үйүрүнө жооп дейт. Жакшы ат издейм, ат алам деген достор болсо, чалып, байланышып сүйлөшсөңүздөр болот, достор. Улагы дагы таамай дейт, үйүрү дагы таамай дейт. Аттын акчасы, достор, 450 000 сом дейт. 450 000 сом, соодалашуу жолдору бар. Доллар эсебинде дагы карап чыгарабыз, достор. Аттын төрт мүчөсү келишкен, чындыгында өтө жоон ат экен, достор. Айгырга, азыр жазгы сезон, айгырга издегендер болсо, чалып, байланышып сүйлөшсөңүздөр болот, достор. Каналга сөзсүз катталып, лайктан басып, биз менен чогуу болуңуздар. Буюрса, биз сиздерге Кыргызстандын жети областынан жакшы аттарды тартып чыгарганга аракет кылабыз, достор. Путу колу таза, ден соолугу чын дейт, достор. Доставкалары Орто Азия боюнча чала бересиздер, уюштуруп беребиз дейт. Айта бер. Казакстан, Өзбекстан, Тажикстан, Афганистандан чала бересиздер, достор. Буюрса, доставкасын уюштуруп берет.